Эки айлампа. Эки айлампа, бисмилла. Балдарыбыз, оюндун кызыгы ушунда, балдар жыгылбаганда. Карачы, кичине арыраак болбойсуңарбы, э, тепкичтеги балдар? Силерден качып атпайбы аттар? Алдыда 7-номер менен атыбыз алдыда кетти. Бул болсо Жумгалдан келген ат экен. Шекеров Мараттын аты, э? Пакел деген ат. Бир атыбыз алдыда кетти, калгандары артында чогуу баратат. Кыргызда кеп бар эмеспи, алдыда качкандагы Кудай дейт, куугандагы Кудай дейт. Ушул атка да айтылса керек. Балдарыбыз азыр оюнда, ичинде, астыда бараткан о Кудай, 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 атым аягына дейре ушундай чуркаса экен, жеткирбесем экен деп бара жатат. Ал эми артындагылар болсо, о Кудай, атым күчү болуп, дети алдыңкы атка жетип байгеде болсом экен деп ой менен бара жатышат. Акчасын дайындап, байгесин айтсаңыздар, анан мен элге жарыя кылайын. Эки айлампа, эки айлампа кунандарга. Кунан жорголор, кунан жорголор, келгилечи. Ооба, эки эле круг болот деди, эки эле круг деп атам. Кунан жорголор, келгилечи. Бо айлампага толгон киши кирип алдыңар, чыкпайсыңарбы? Чыгып бергилечи, жигиттер. Чыгып бергиле. Кунан жорголор келип номериңиздерди алыңыздар, анан аттын жашын аныктасын. Бул жерде калыстар бар. Келе бергиле. Эки круг ары, анан бери караса эле бүтөт. Бо атчылар чыгып бергилечи, силер билесиңер, же ары, же бери. Ошентсеңер. Келиңиздер. Кунан жорголор. Кунан жорголор, келиңиздер. Ана жигиттер, жылгылачы арылап. Алдыгы тепкичте отургандар айлампага эле туруп калбадыңарбы? Алдыгы жердеги эле. Жылып койгула. Көрдүңөр, ат деген үркөт, качат. Балким элди аралап да кетиши мүмкүн. Ошон үчүн алдыгы жер дөң болуп турат да. Тебелеп кетсе ким күнөөлүү болот? Ушундай оюн өткөрүп берип жаткан калыстарыбызга чоң ыраазычылык билдирели, өткөрүп берип аткан эң башкы уюштуруучуларга ден соолук каалайлы, чоң рахмат дейли. Баарыбызга ушундай майрам тартуулап жатышат. Демөөрчүлөр демдүү болсун, иштери илгери болсун. Ушундай дем берип, күч берип, демөөрчү болуп, кыргыздын салтын өнүктүрүп, өстүрүп туралы. Эки ат алдыда келе жатат. Алда таң көрайы. Бер тарт, бер тарт, балам, бер тарт абы. Кунандын байгесин айта кетели. Кунандын байгеси баш байге эр токум. Экинчи байгеси 4000 сом, үчүнчү байге 2500 сом. Кайрадан кетти. Аттан көрайын. Бул эми аттын бир аз чарчоосунан ушундай кругтан, айлампадан чыга качма болот. Бул ат дайындалып жатканда балким чарчагандыр. Ошондон ушундай айлампадан чыга качма. Психологический усталость деп коет экен орусча айтканда. Кунан жорголор, келбейсиңерби? Ооба, көрүп атасыздар, эми Жумгалда дагы көп оюндар өтүп келет. Ошол Жумгал айылынан келген Байзак, Жумгал районунан келген Байзак айылынан келген кунан алдыда келатат. Биз да ошол убактарда, убагында Байзак атабыздын 100 канча жылдыгын өткөргөндө, ошол жактан чоң байгелерге ээ болдук эле. Мына ал жакта дагы байгелерди көп көп уюштурат өз ичинде. Эми чоңураак, улам чоң оюндарга катышуусун каалайбыз. Бүгүн дагы ошол биринчи келсең, намыс өзү. Намыс алдык деп алдыда келген ат. Мына өзүнчө бир айылды, аттын ээсин, сайыпкерди шыктандыра турган оюн жүрүп жатат. Көрүп атасыздар, э? Аттын жүрүшү жакшы, экинчиси артынан кубалап бара жатат. Эми таш төш таалайыңан көр дейт. Бобуреки мара чечет баарын. Берирээк жылып койсоңуздар, аттар үркүп кетип сиздерден кичине. Сиздер арыраак бобу чагылдыруучу каражаттарга, атайын ошол каражаттарга чагылдыруучу журналистибиз да бери болуп койсо. Жакшы, жакшы келе жатат. Жок, көрүнөт, көрүнөт, полный көрүнөт. Көрдүңүздөр, э, Жумгалдын аты, э? Жумгалды келатат. Берчи мага, номерин жазбайсыңарбы? Ручка бербейсиңерби? Номерин жазгыла. 7-номер менен Жумгалдыкы келди деп жатат. 7-номер менен Жумгалдыкы келди дейт. 6-номер менен экинчи келген. Бул Кыдыргычев Мелистики, Коңурлөңдүкү келиптир карагер. Анан 4-номер келди. 4-номердики бул Салбаров Шембек. Тики экен Алабаштан. Көрдүңөр, э, биринчи келген жылкыны. Көрсөңүздөр, азыр таптаза кыргыз жылкы дегенди аныктай албайбыз. Себеби ичинде каны болот. Анан.